Шаарындагы №3 троллейбустук каттамдын долбоору боюнча бүгүнкү күндө мына Айтиева көчөдөн баштап мына опораларды перенос опоралар менен алып келип, жумуш башталды. Ушул линия менен келип, бул үчүнчү линия келип, Барсбек Круговойго келип, Круговойдон Осмонов көчө менен Абдыкадыров көчөгө кайрылып келип, бул жакта Амир Темир көчө менен кайра бул Айтиевке түшөт. Айтиев менен кайра түшүп, эски, бүгүнкү күндө существующий линия менен кайра ушул жүргүн менен кете берет. Бул үчүнчү, кийинки этаптарында ЭБР менен бул жактагы Осмонов көчөнүн башталышы менен келип, мына Ак Тилек айлампасына келип, кайра Мамыров менен келип, мына Амир Темирга кайра туташа турган, ал кийинки этап менен, ал ЭБР менен жасалат. Жок, мунучу, муну Мамыров менен эмес, кандай эмес, Учар, мына Учар менен алып кетиш керек. Учар менен алып барып туруп, Южныйга барып, Эшматова менен барып, Бирадырга чыгып и Күрөңкөй менен мына Ленинге түшүп кетиш керек. Ошондо круговой линия болуп калат. Жарайт. Мамырова эмеде, аерде население жок деле почти что. Население нары жака чейин, жанагы ГИКтин үйлөрүнө чейин население жок. Биз лучше мына Учар менен кеткенибиз Түз, жакшы. э? Ооба, Жарайт. төртүнчү линиянычы. Анда коштуруп коебуз, проект иштелип атат. Аны Боюңузду түшөсүз. Жана рейд учурунда ушул акыркы троллейбус столба 2003-жылы келип токтогондо, бул өзү негизи троллейбустун үчүнчү линиясы. Азыр бул жана жогоруда айтып кетпедиби, могу жактан баштап тетиги Круговойдон Осмоновго барып, тиги микрорайон Анардан Абдыкадыр менен жогору чыгабыз. Ошондо ушул жерде где то бир 80 миңдей калк жашайт. 80 000 калкты эме менен, транспорт менен камсыз кылабыз. Бул проект азыр Бишкектен алып келинген столбалар бар, линиялар бар, троллейбустарыбыз бар, акча каражаты бөлүнгөн. Кудай кааласа, бул проектти ушу күзгө чейин троллейбус жүргүзөбүз. Канча каражат? Азырынча каражат айтпай эле турайын, өзү мына эмеден, жергиликтүү бюджеттен да каралган. Кудайым буюрса, бүткөндөн кийин барып тактап силерге жообун берем, айтам. Негизи муктаждык бар беле? Аябай муктаждык көп, аябай муктаждык көп. Мына жакта техника жүрбөйт, көрдүңүзбү? Тет жактан мынакей кооператив менен кесилишкен жерге баштап техника токтойт. РӨГ, областной РӨГАИдан токтойт, бул жагын эл пешком келет да, троллейбус жүрбөйт, автобус да жүрбөйт. Бир эки маршрутка жүрөт, башка жүрбөйт. Ошон үчүн как раз бул үчүнчү линиябыз да, а төртүнчү линиябыз болсо, ушул линия менен түз барып, Барсбектин круговойунан Учар менен жогору чыгып, Бирадырга, эмеге, Күрөңкеева менен Ленин көчөгө түшөт. Ал төртүнчү линия болуп калат. То есть шаарды полностью кольцевой линия кылабыз троллейбус мененчи.